Кудайга кызмат кылалы. Кудайым өмүр булагы, Кудайсыз жандар кулады. Кудайдын болуп куралы, Кудайга кызмат кылалы. Асылып айкаш жыгачка биз үчүн Ыйса чыдады. Ырайымын мол төккөн Ыйсага кызмат кылалы. Ушундай улуу Кудайга кантип кызмат кылабыз? Канткенде даңктуу кызматтын аягына чыгабыз? Бир туугандар, келгиле, толугу менен сынабыз. Ошондо гана Кудайга жаккандай кызмат кылабыз. Кудайдын ыйык кызматын кандай адам кыла алат? Кудайдын ыйык жайында кандай адам тура алат? Ыйсадай болуп жашаган, Ыйсадай ишти жасаган, Ыйсадай болуп тил алган, Ыйсадай моюн суна алган, Ыйсадай болуп сүйө алган, Ыйсадай чындап күйө алган адам гана тура алат, Кудайга кызмат кыла алат. Мыйзамды бекем сактаган, мыйзамсыз жолду баспаган, өз жакынын жамандап, өзгөлөргө айтпаган адам кызмат кыла алат. Бошонуп күнөө кишенден, Ыйсага бекем ишенген, Кудайга өзүн арнаган, күнөөлүү ишке барбаган адам кызмат кыла алат. Жан дүйнөсүн тактаган, жүрөгүн таза сактаган, алыс болгон ар дайым байлык, бийлик, акчадан адам кызмат кыла алат. Дүйнөнү такыр сүйбөгөн, күнөөлүү ишке күлбөгөн, руханий өсүп ар күнү күндөн күнгө гүлдөгөн адам кызмат кыла алат. Келиңиздер, биз дагы керилип кызмат кылбастан, берилип кызмат кылалы. Кудайга жакпас иштерден чегинип кызмат кылалы. Текебер болуп катыбай, сынып кызмат кылалы. Алдыны көздөй ар дайым жылып кызмат кылалы. Бирибиз үчүн бирибиз күйүп кызмат кылалы. Ыйса Теңир сыяктуу сүйүп кызмат кылалы. Кыйнап кызмат кылбастан, сыйлап кызмат кылалы. Ыйлаган менен кошойлап, чындап кызмат кылалы. Назик үнүн Кудайдын тыңдап кызмат кылалы. Ыйык рухка толуп алып, жыргап кызмат кылалы. Битирип кызмат кылбастан, титиреп кызмат кылалы. Алсыздарды алдыга жетелеп кызмат кылалы. Баарыбыз чогуу бирдикте бөлүнбөй кызмат кылалы. Мактаныш үчүн кылбастан, көрүнбөй кызмат кылалы. Дөөт пайгамбар сыяктуу жүрөгүбүздү буралы. Пайгамбар Муса сыяктуу толугу менен сыналы. Жашыядай кызматтын аягына чыгалы. Ыйса Теңирдей басынып, толугу менен сыналы. Күнөө менен булганбай, ыйык кызмат кылалы. Ыйса Теңир сыяктуу сылык кызмат кылалы. Бирибизди бирибиз урматтап кызмат кылалы. Кудайдын баласы эле деп ыйбаттап кызмат кылалы. Кабагыбызды бүркөбөй, кубанып кызмат кылалы. Кудайыман күч кубат суранып кызмат кылалы. Өз күчүбүзгө таянбай, сыйынып кызмат кылалы. Ыйса Теңирдин мээримине жылынып кызмат кылалы. Бир тууганыбыздын жүрөгүн оорутуп кызмат кылбайлы. Гүлдөй болгон көңүлүн солутуп кызмат кылбайлы. Таарынычка, капага багынып кызмат кылбайлы. Топтоп бир күнү жарылып кызмат кылбайлы. Соттоп тилдеп бирөөнү каралап кызмат кылбайлы. Маңызсыз сүйлөп жүрөгүн жаралап кызмат кылбайлы. Эки-экиден топтолуп, бөлүнүп кызмат кылбайлы. Биримдикти орноткон Теңирим сүйбөйт мындайды. Кыжыр менен ачууну топтоп кызмат кылбайлы. Башкаларды айыптап, соттоп кызмат кылбайлы. Кабыл менен Шабулга окшоп кызмат кылбайлы. Ушундай болуп жатса эгер, анда тобо кылалы. Ыйса Теңир кечир деп толугу менен сыналы. Кенебестик кылбайлы, кечирчи деп ыйлайлы. Биз үчүн өлгөн Ыйсаны барктайлы да сыйлайлы. Ошондо гана кызматтын аягына чыгабыз. Ишенимдүү жакшы кул деген сөздү угабыз. Кудайдын баардык кызматын сүйүү менен кылабыз. Ошондо Теңир алдында кайраттуу болуп турабыз. Душмандан келген сыноону сүйүү менен жеңели. Ыйса Теңирдин алдына жеңүүчү болуп келели. Кызмат деп күйүп жанабыз. Ыйсадан үлгү алабыз. Ошондо гана бир тууган асман шаарына барабыз. Бизди сүйгөн Кудайдын колунан белек алабыз. Сан жеткис ыйыктар болуп түбөлүк жашап калабыз. Кудай деп жашоо куралы. Кудайсыз жандар урады. Кудайдын болуп чырагы, Кудайга кызмат кылалы.